Жашоо бул бүтпөгөн суроолордон турат. Анда ар бирибиз ал суроолорго жооп издөөгө туура келет. Биз ким элек? Ким болдук? Биз эмнеге жетиштик? Биз өзгөрүүлөргө даярбызбы жана өзгөрүүнү каалайбызбы? Жашоодо артка жол жок экенин ар бирибиз билебиз. Жашоодо алдыга гана умтулабыз. Мен мекенимди сүйөм жана анын бакубат өлкө болуусуна салым кошсом дейм. Келечегибиз болгон жаштар жогорку сапаттуу билим алуусун, ошол билимин жумушундагы ийгилиги менен мамлекеттин өнүгүүсүнө салым кошуусун каалайм. Үй бүлө куруп, өз турак жайына ээ болуусун каалайм. Мындай шарт алардын башка өлкөгө жакшы жашоо издеп кетпестен, өз жеринде калуусуна өбөлгө болот. Мен Канатбек Исаев, Кыргызстан саясий партиясынын лидери, өз өлкөсүнүн патриот атуулу, мыкты үй бүлөнүн ээси. Жүрөгүмдө Кыргызстан.